Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңызга да кайрадан күн тартибинде программасы башталды. Парламенттин бүгүнкү жалпы отуруму авиа кырсыкка байланыштуу депутаттык комиссия түзүү, ошондой эле андагы жүк маселелери боюнча дагы депутаттык комиссия түзүү сунушу менен башталды. Ошондой эле ар кандай маселелер саатында өкмөткө депутаттар бир катар суроолорду жолдошту. Ошондой эле бүгүнкү күн тартибинде бир катар ратификациялык мыйзам долбоорлору бар. Анда ушул маселелер боюнча биз айрым депутаттарга суроо салсак. Тазыбек Икрамович, саламатсызбы? Бүгүн парламенттин ар кандай сааттар маселесинде сиз өткөн авиа кырсыктын болушу боюнча, ошондой эле бир катар жетишпестиктер боюнча маселе козгодуңуз. Анын себеби эмнеде болду? Саламатсыздарбы? Эң биринчи себеби мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, биздин бийлик 2008 жылы болгон авиа кырсыкта 68 биздин жаш спортчуларыбыз каза болгон да. Бул биздин өкмөт үчүн бул өкмөт үчүн ушунчалык бир сабак болуш керек эле да. Мына кечээги 16 числодо болгон бул окуя бул кыргыз элинин жүрөгүндө так калтырды да. Эң бир ушунча. Бунун эң негизгиси биздин авиацияда кесипкөй эмес адамдар иштеп жатканы. Биздин авиаторлорду кесипте иштеген адамдарды жалган жаба менен аларды жумуштан алып кесиби туура келбеген адамдар мына ушул жерде жетектеп турган себебинен болуп атат да. Эгерде 30 вертикальный 400 видимость болбогон жерде аэропорт жабылыш керек болчу. Мен буну өзүм жеке пикиримде айтып атам. Эгерде ушундай бул кетиште мындай кылбаса, буну азыр кадр маселесин эң биринчи ушу авиация жагына койбосок, эртең күрсү күнү бул нерсе кайра кайталанышы мүмкүн да. Ошондуктан мен өкмөткө дагы айтып кеттим, эң биринчиден кесипкөй адамдарды, авиаторлорду ошол жерге жумуш менен камсыз кылыш керек, жумушка коюш керек деп айттым да. Андан сырткары мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, кандай деген бизде бир жүрөктү оорута турган ушундай бир өтө бир оор акыбалдар болду да. Ошол эле биздин Ош аэропорту боюнча, Ош аэропортунда дагы мына кесиби туура келбеген адам башкарып жатат да. Ал жерде жасалма тендерлерди өткөзүп, мамлекеттин канча деген акчалары жөндөн жөн гана ошол жерден жок болуп кетип, миллион деген акчага эч ким жооп бербей жатат азыркы убакка чейин. Бунун маселени дагы буга дагы чекит коюш керек деп айтат элем. Эң негизгиси биздин жарандарыбыздын коопсуздугу. Канча деген международный башка жактан эл аралык биздин адамдарыбыз келип учат, бул жерге коноот дегендей. Эгерде биздин өзүбүз келечекте мамлекетибизди турист жактан коопту, ушул жактан өнүгөбүз деп аткан болсок, бизде аэропортто ушундай жетекчилер келишин каалайт элем. Аэропортто оздурум эң биринчиси буларга мен жана башында айтып кеттим, эң негизгиси беш нерсени айтып кеттим. Эң биринчиси коопсуздук, экинчиси да коопсуздук, үчүнчүсү да коопсуздук, төртүнчүсү анан ошол жерде учакты ар дайым үзгүлтүккө учуратпоо, бешинчиси анан экономика жактан караш керек болчу да. Рахмат. Салам алейкум. Салам алейкум. Бүгүн ар кандай маселелер саатында сиз кургак учук оорусуна байланышкан маселелерди көтөрдүңүз да. Мындан бир нече айлар мурундагы көтөргөм деп айттыңыз, ошонун аткарылышы кандай болуш керек? Жылдын башында эле көтөргөм бул маселе боюнчачы. Бул жерде негизги маселе ошо психиатрилик борбордук мына Кыргызстанда бир эле имарат бар, ошонун ремонттоо маселесин көтөргөнбүз да. Мен социалдык маселелер комитети жана бюджеттик кредит комитетинин чечимдери бар, ушул каражат бөлүнүп берилсин деген. Анан бул жерде каржы министрлиги фомс бул каражатты карайт деп фомско жөнөтөт кагаздарын, а фомс болсо кайра каражат министрлиги чечет деп ушу бири бирине мындай шылтоо менен ушул күнгө чейин жетет. Ошон үчүн бүгүн Ашыкбек Мойдунчуга мына өкмөттүн жогорку кеңештеги өкүлчүлүгүнө
ушул маселе боюнча мага толук жоопту бериңиздер. Эмне себептен ушул комитет чечимдери аткарылбай келатат? Мен кургак ушу бүгүнкү күндө эң көйгөйлүү маселе, бул маселени буларды чечиш керек. Мына ушул педиатрлык борборду ремонтун өтө зарыл да. Мынчен дегенде мына саламаттык медициналык техникалык жабдыктар мына көп эл аралык уюмдар жардам берип атат. Бирок сыртын карасаңыз мына мурунку 5-чи чакырыштын депутаттары барып көрүп келишкен. Өтө мындай бүгүнкү күндө ошо больницанын мындай айтканда ремонтсуз турганы өтө өкүнүчтүү да. Ошон үчүн мына бүгүн дагы ар кандай маселеде ушул маселеди көтөрдүм да. Кудай буюрса бул маселе өкмөт чечет деген ойдомун. Рахмат жок. Бүгүн ар кандай маселелер саатында сиз социалдык багыттарга бөлүнгөн бюджеттик негиздеме боюнча жетишпей жаткандыгын, мектеп маселелери боюнча бир топ маселелерди отооз алып кеттиңиз. Мунун негизги себеби эмнеде болду? Эми негизги себеби бул биринчиден ойлойм, ошол акыркы 25 биз эгемендик алган жылдардан бери ушул баягы бюджеттин жетишпестигинен жана башкалардан деп жакшы каралбай келе жатат да. Анан кийин баягы ыйлап алган балага курсагы тойбойт дегенде, эмчек жетпейт дегенде, бүгүнкү күндө ошол баягы депутаттар көп ызы чуу кылган региондордо, мисалы Алай, башка райондордо бул негизи кыйын элдин жакшылыгынан ушу салынып атат. Өткөн биздин ушул Аксы районунда аябай чоң көйгөйлөр бар да. Мисалы мына бүгүн кыргыз эли өтө кайгырып турабыз. Жанагы учактын кулап түшүп 38 адам каза болгондон ошондой эле биздин мектептер бар, жаш балдар окуган. Эртең ошол мектептер көчүп кулап түшүп калып калышы мүмкүн деп эч ким гарантия албайт, кулабайт деп. Ошон үчүн ушул жактарды караштырып, бюджетте акча жок же бюджет бекилген дебестен ушул бир шарттарын таап, жолдорун таап ушуну кылсак жакшы болот эле да. Эми жол салынып атат, мисалы стадиондор салынып атат. Ошого караганда мектеп менимче ушул биздин жаштарыбыз жаткан мектеп өтө важный. Ошон үчүн ушул көйгөй чечсек деген тилек да. Мисалы 15 ошол мектептерде спорт зал вообще жок, болгон эмес бүгүнкү күнгө чейин. Ошол таштан салынган мектептер бар, шиттен салынып эртең кулап кала турган мектептер бар. Ушуларды көйгөйүн чечпесек бул болбойт. Ушуну мен көтөрүп чыгып, Кудай кааласа өкмөттүн мүчөлөрү туура кабыл алып ушуну чечет деп ойлойм. Саламатсызбы, сиз бүгүн ушул Бишкек шаарындагы болгон бир топ көйгөйлүү маселелерди ортого салдыңыз. Ошондой эле ушул шаар аймагындагы инфраструктуранын жетишсиздиги, өнүкпөгөндүгү боюнча да маселелерди көтөрдүңүз. Мына бир 15-20 жылдан бери конуштардын курулганына көп жыл болду, бирок шаардын борборунда алар анклав болуп Чүй областынын жерлери деп аталып, ал жерге шаардын жанагы таштандыларды тазалай турган предприятиялар, жанагы электр, газ, жанагы инфраструктура боюнча маселелери сыртта калып калып атат. Бүгүнкү күндө Аламидин менен Сокулук районуна караштуу деп же алар бюджетинен бөлбөйт, же шаардын бюджетине жок болуп эч кимге мындай ортодо калып калган бир анклавтар болуп калды. Өкмөттөн 3-4 жолу биз каттарды жөнөтүп, алардан бүгүн шаардык кеңеш менен Сокулуктун жана Аламидин ошо район айылдарга, аймактарга тиешелүү кеңештер менен чечип атабыз деп 2 жыл болуп калды. Бирок тилекке каршы алиге чейин чечилген жок. Ошол жерде жашаган миң деген биздин жарандарыбыз бүгүн ошол эле бейтапканаларга, мектептерге, бала бакчаларга бара албай турган маселе бөгөт коюлуп калган да. Ошол себептен каттоо маселелер да жок болуп турат. Экинчи маселе мына өзүңүздөр билгендей бюджеттен өзү тартыштык болсо да акча каражаттар инфраструктура бөлүнүп ортодо кандайдыр бир шылуун компанияларга берилип алар иштерин аягына чейин жетишпеген маселени көтөрдү. Мына Октябрь районунда Көк Жар, Кара Жыгач жана Алтын Ордо конуштарына көчө чырактары коюу боюнча Октябрь акимияты акча каражатын бөлүп бир жеке компания менен келишим түзүп, бирок тилекке каршы 2,5 жылдан бери алар ишин аягына чейин бүтүрбөй, жумушун тапшырбай жүрөт деп мына элдер мына чоң арыздар менен кайрылып атат. Бирок тилекке каршы ал да аягына жетпей, тиешеси бар ошо акимияттын иштеген кишилерден, ошол жерде МТУлардын иштегендердин тиешеси бар деп ошону укук коргоо органдары аныктап чыкса экен. Анткени алардын аркасынан түшпөй илең салаң жумуштар жүрүп атат. Болсо бюджеттин акчасы бөлүнүп, чоң акча каражаттар бөлүнгөн көчө чырактарга. Сиздер парламенттин күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Жогорку кеңеште болуп жаткан жаңылыктар менен Пирамида телеканалы аркылуу таанышсаңыздар болот. Ошондой эле кеңеш KG сайтынан окуп билсеңиздер болот. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.